Кыргыз-Тажик чекарасындагы чырдан улам Баткенде бир нече айылдын тургундары үй жайын таштап, башка жактарга көчүрүлүүгө аргасыз болушту. Алар учурда гуманитардык жардамга муктаж. А бул болсо Бишкек шаарындагы Кожомкул атындагы спорт сарайы. Мында күн түн дебей Баткендеги мекендештерибизге кум жардам чогултуп, маал-маалы менен жөнөтүлүүдө. Мында турсаң кыйын кезеңде бир жакадан баш, бир жигинден кол чыгара жалпылап жардам берип жаткан адамдарды көрүп, көңүлүң сүйүнөт. Бул жерге кайрымдуу адамдар тамак аштан тарта кийимгече, төшөнчө, гигиеналык каражаттарга чейин алып келишүүдө. Амансыздар Супер ТВ каналынын көрүшөрдө, интернет бактарында өзүңүздөр көргөндөй, жаш баладан баштап улгайган ата-энелерибизге чейин өз колунан келген жардамын Баткен элине берүүнү бергенин биз көрүүдөбүз. Азыркы учурда дагы сиздерге репортажыбыз мына ушул жардам тууралуу болмокчу. Биз алгач ушул жерде иштеп жаткан ыктыярчыга микрофон сундук. Саламатсызбы? Учурда Баткен элине жардам, Баткен эли биз сени менен деген ураа менен жалпыбыз биригишип жаткан учурубуз. Сиз бул жакка келгениңизге канча убакыт болду? Менин келгениме бүгүн 3 күн болот. Негизи түндө ачылган бул жагы, ошон эртеси күнү эле келип оператор болгонмун. Күм жардам берген адамдардын чалуусун кабыл алып, аны каттап 2 күн оператор болуп, анан бүгүн телефондорду өзүбүзгө берип, круглосуточный ар бир адам өзүнчө иштеп калганына байланыштуу бул жакка да жардам берүүгө келдик. Чалуу деп койгонсуңбу? Бир күндө же болбосо түнү күнү бул чалуулар токтогон жок болуш керек. Ооба, токтогон жок. Мен жалпы мен ушунчалык сүйүндүм, анткени биздин калкыбыз кайдыгер эмес экен. Күн дебей, түн дебей кандай алыс жактан да жакын жактан дагы мындай жардамыбыз бар, келип алып кеткиле же алып барып беребиз деп чалып турушту. Көп эле чалуулар болду. Ошол эле учурда ошондой чалуулар болгон болсо сиз бул жакка алып келип бербесе дагы өзүңөр бара аласыңар, э? Ооба, бизде атайын ошондой курьер ыктыярчыларыбыз бар, алар барып алып келишет. Машинасы бар ыктыярчылар. Бул жерде азыр карап көрсөк сиздер кийимдерди бөлүштүрүп же болбосо тамак аштарды бөлүштүрүп аткандыгыңызды көрөт атасыз. Ушул бөлүштүрүп аткан учурда эң эле аябай катуу жүрөгүңүзгө тийген эмне болду? Жүрөгүмө тийген мындай, мен жүрөгүмө негизи Баткендеги окуя мага аябай катуу тийди. Аябай катуу стресс болдум, анан жүрөгүмө тийген бул биздин элдердин ушунчалык мындай кайрымдуулугу болду да. Ушунчалык мен кубандым. Кыргыздардын ушунчалык кайрымдуу жана бири бирин кандай кырдаал болбосун калк калкты колдоп, эл элди колдоп, элди алга сүрөп кеткенине мени аябай кубандырды. Азыр дагы өзүңөр көрүп тургандай эле байма бай токтоосуз күн сайын саат сайын элдер өзүнүн мындай кийген кийимдерин деле тазалап жууп, жаңы кийимдерди сатып алып колунан келген жардамын берип атат да. Бул жерде дагы өзүңөр көрүп тургандай аябай көп сандагы кийимдер бар. Мен ойлоймун бул кийимдер Баткен элине көмөгү тиет деп ойлоймун. Ал эми колунан келген жардамын көтөрүп келип жаткан бишкектиктердин бири менен сүйлөшүп, анын акчалай жардам берип жатканын билдик. Биз байкап көрсөк буга чейин ар ким колунан келгенге жараша ар кандай жардам көрсөтөт да, сиздер бүгүн кандай жардам көрсөттүңүздөр? Биз бүгүн акчалай эле алып келдик. Карап турсак башка тамак аш, керектүү нерселердин баары эле чогулуп аткандай, анан ойлодук акчалай берсек дагы баягы өрттөнүп кеткен үйлөрүнө, керектүү дары дармектерине өздөрү эме кылып алат деп, колдонуп алат деп акчалай эле алып келдик. Ал эми дагы бир ыктыярчы конкреттүү кандай жардамдар келип жатканын санап өттү. Бүгүнкү күндө жардам кыргыз элибиз ар кандай жол менен жардам берип атат. Учурда басымдуулугу эмне менен топтоло алат? Кандайдыр бир определенный буюмдар деп айтыш кыйын, анткени эл колунан келген жардамды алып келип атат бул жакачы. Анан эми тияктан баягы суралган кандай суроолор болсо, кандай талаптар болуп, эмне кандай кум жардам жетпей атат деп баягы биз байланыштабыз да. Ошол жактан келген маалыматка карата биз бияка маалымат берип атабыз. Анан ошонун негизинде алып келгендер бар. Буга чейин мына жанагы кичке балдардын тамак ашы, памперстер жетпей атат деп, жылуу кийим, төшөнчүлөр жетпей атат деген баягы тияктан эме келген маалымат келген. Ошол маалыматка карата биз бияктан элге маалымат берип, ошол акыркы кеткен эки машинабыз, эки жүгүбүз, вот ошол памперс одеялдар жана жылуу кийимдер ошондой баягы ошондой багытта ошондой кум помощь кетти да бул жактан. Бул жерде турсак бир 84-кө жакындап калган апа экен. Өзү акырын басып келип, анан баягы ызы чуу болуп, баягы киши көп болуп эме болуп атканбыз, анан акырын басып барып сурадым: апа, сизге эмне жардам берейин десем, ошол жарым килограмм күрүч
жарым килограмм ун, ушу баягы майда-майда кичине-кичинеден өзүн баягы болгон мүмкүнчүлүгүн кылып алып келиптир. Анан айттым, апа, муну бер беле коюңуз, өзүңүзгө керек болсо эме десем, жок, бул бизден аман, менден аманат, ушуну жеткирип бериңиздер деп аябай суранып эметкен, аны да кабыл алдык да. Ошондой эмелер болуп атат. Андан тышкары 94-кө чыккан аксакалыбыз келди. Акчалай жардам берем деп. Анан биз бул жерден акчалай кабыл албайбыз. Бул жерде акчалай кабылданбайт. Бул жерде баягы терминал бар, электрондук түрдө. Ошол Баткенге, Баткенде өзүнүн баягы счёт ачылган, ошол жака түз жөнөтүлүшү болот. 50 сомго салып, ошол жака түз салыңыздар деп аксакал бир айлык пенсиясын берди. Андан тышкары баягы минтип карап турсаң, кичкий балдардын ончуктары, баягы ошондой нерсе болгон. Эми берден баягы биз кетирип атканда карайбыз да. Анан жанагындай манеж, кичкий ончуктар, бүт эми колунан келген нерсенин баарын, эми бүт эле нерсе бир баягы бирөө чоң, бирөө кичкий же бирөө мындай маанилүү, бирөө маанилүү эмес деп айтыш кыйын да. Анткени бүт нерсенин, бүт жардам баары азыркы күндө маанилүү. Кичкий болобу, чоң болобу, бул баягы баарыбыз биримдикте бир түшүнүү менен кабыл алып, ушул бир кыйынчылыктан чыгалы деген максатта иштеп атабыз да бул жерде. Учурда канча кызматкер бул жерде күнү түнү иштеп атасыздар? Күнү түнү бул жерде кабыл алуу жана жөнөтүү боюнча 15ге жакын кызматкер бул иштейт. Андан тышкары бизде бул жерде чоң жумушту, чоң ишти жасап аткан бул кычарчылар. Бишкек шаарынын дагы бир тургуну мамлекеттик жумушта иштесем да, үй бүлөбүз менен кеңешип, азык түлүк жактан жардам берүүнү чечтик дейт. Колунан келген жардам берип атат. Жанагы телевизордон көрсөтпөй, кичинекей бала капилкасын жарып келип берип атат. Көчө бир байкенди көрсөттү, пенсиясын алып келип берип атат. Жана биз деле колубуздан келгенин, биз деле бюджетти иштейбиз. Анан эми колубуздан келгенин деп үй бүлөбүз менен кеңешип, чечишип, анан бир туугандарыбызга кантип жардам берсек. Ошо биз дайым колубуздан келишинче жардамыбызды берип атабыз. Биз андан ары Асанбай кичи районуна бардык. Бул жерде да элден жардам чогултулууда. Анда ыктыярчылыкты көрсөтүп жаткандардан мындай маалыматтарды ала алдык. Бул жерде мына таза жаңы кийимдер экен. Жаңы сатып алынган ошо. Жок, жаңы сатылган эмес, бирок таза кийимдер дейт да, мына 1-2 жолу колдонгулан дейт. Мындай туфлилерден бери салыныптыр. Өзүн бул кишини таштаган айтымы боюнча бул жерде дейт биз детский үйлөргө дейт, детдомдорго дейт чогултканбыз дейт. Анан баягындай муктаж болгондорго чогултканбыз дейт. Анан ушул күн келди дейт, эми ушуну берели деп чечтик дейт. Алып келип жаңы эле таштап кетти. Бул жерде мына могу бүт кара пакеттердин баарын ошо бир кишиге алып келди. Буюрса, атам ыраазы болсун. Бүгүнкү күндө шоу бизнес өкүлдөрүнөн баштап карапайым элдерге чейин өзүнүн жардамын колдон келишинче берип атышат. Силер дагы интернет бактардан карап көргөндө бул биринчиси эмес э? Бул 4-чү фора бүгүнкү толтуруп атканыбыз. Мына 1 сааттын тегереги болуп калды, чогултуп атканыбыз уже ушунча чогулуп калды. Убакыттан пайдаланып баардык ушул кыргызстандыктарга терең ыраазычылык билдиребиз. Көбү жазып атышат кыргыздарга деп. Бул жерде бир эле кыргыздар эмес, башка улуттун өкүлдөрү дагы, баардык кыргызстандыктар кайдыгер карабай келип жардамдарын берип атышат. Кечээ бир 80ден ашып калган кемпир болуш керек апа э. Акыркы мен кийип жүргөн өзүмдүн жаңы пальтом болчу дейт, ошону бергилечи алып барып деп таштап кетти да. Көрүп алып жүрөгүңөр дейт. Анан мына Алинурдун колундагы банка болсо бүгүн жана кичинекей эки бала келип адамдарга деп жазып коюптур бул жерге. Демек бул деген ата энеси тарбия берген мурун эле. Адамдарга, колунда жокторго жардам бериле деп өзүнчө чогулткан да ошол банк экен. Ошонусун алып келип берди бизге. Басымдуулугу эмнелер болуп атат элдер алып келген жардамдарга караганда? Көбүнчө эми баягы неме бузулбай турчу азык түлүктөр, ун, кумчекер, макарон, андан сырткары дагы ошол консервалар, кийим, подгузники, ошол гигиеналык каражаттар, кичинекей балдарга керектелүүчү көп ошол немелер. Анан биринчи баягы биринчиге экинчиге кеткен фуралар ичи ызычоо эле толтурулуп бат баттан кетип аткан болчу. Кийинкилери момундай кылып коробкалар бөлүштүрүп койдук. Макарондорду өзүнчө, маломойканы өзүнчө, ундарды өзүнчө ушундай кылып толтуруп атабыз да буюрса. Канча киши бул жерде биригип иштеп атасыздар? Бул жерде эми баягы жалгыз эмеспиз, ар ким келип жардам берип атат. Баардыгы колунан келген, жөнөкөй көчөдө кетип бараткандар да келип жардам керекпи деп көбүнчө ошол шоу бизнес өкүлдөрү, активисттер бул инициативаны көтөргөн Ринат Усупаев менен Данияр болчу, МСдончу экөө. Анан ошолор өзүлөрү кетти Баткенге эле илекке эки фураны алып, анан калгандарыбыз ушул жерде туруп мынакей Жарайт Сичинин балдары, 1-1 студиянын балдары баардыгы күнүгө келип жардам берип атабыз. Бул кайрымдуулук, бул иш чара дагы канча күнгө созулат?
Менинче бүгүнкү менен токтойт болуш керек экен. Баягы уюштуучулар өзлөрү келип токтотпаса биз токтото албайбыз. Азыр келип себеп деген азык-түлүк, гуманитардык жардам аябай көп кетти. Үйгө акча жагынан жардам берилди деп көп интернет тармагынан жазып атышат. Азыр негизи ушул бул жардамдын бардыгы интернеттин артынан келди. Интернет болбосо мынчалык жардам чогулта албайт болчубуз. Ал эми шоу мен Алинур Абдыкалыков бир күндө 332 000 сом акчалай чогулуп жөнөтүлгөнүн айтты. 200 кечээ күнү 232 000 сом. 332 000 сом бир күндө. Bir baykeus geldi, jaşılı bala iken, başka uluttan atsaydım balası iken, gelip durup ile 700 dolar sanat turu berip koydu da. Atınız kim cazalar, video tarpaylık desek, yok. Eşte gerek yok, bu elden elge deyip duru aydı da. Şu, bir baykeus geldi, 200 dolar için cönü çıtap gitti. Şunda el deriz, biz de göp bol otete hazır çıkıyoruz. Şunluktan tırsanlıklar çoğun rakmaz serge. Uşul okuyadan giyin, jürümüstörde kanday bir sezimler kaldı. Бул эми биздин кыргызстандыктардын башыбызга оор кырдаал келгенде чогулуп бири-бирине жардам берген биринчи окуя эмес. Биздин башыбыздан буга чейин да өткөн. Биз негизи кыргызстандыктар ынтымактуу, бири-бирибизге күйгөн, бири-бирибизди талаага таштап кетпеген эл экенибизди дагы бир жолу далилдедик. Бул дүйнө суктанып атты бизгечи. Мындан кийин буйруса мен кече эле тамашалап аттым эле. Баткендеги үйлөрдү тургузуп эле койбостон мындай темп менен кетсек Баткенге бир сонун мегаполис бир жакшы городок салып койгонго мүмкүнчүлүк бар экен депчи. Ошол. А сынайбыз. Мен деле ушундай ойлойм, сен айтканда. Мен өзгөчө мындай биздин кыргыз эли менен сыймыктанып баштадым. Бул тарапка чи бизгече деле бияк турабыз. Башка улуттан баары келип жатышат. Кыргыз болобу, уйгур болобу, дунган болобу, кореец болобу. Кечээ, допустим, бир эки американец келип туруп өзүнүн кийимдерин таштап кетишти да. Бул өзгөчө мен ойлойм мындай айтканда сонун нерсе деп. Келиңиздер эми азыркы учурда жети дубан баарыбыз бир мушундай биригиккен учурубуз да. Жалпы кыргыз элибизге эмне каалайсыздар? Тынчтык эң биринчи, ынтымак, анан кийин азыр интернетте дагы көп ар кандай ой пикирлер, комментарийлер болуп атат, жазып атышат. Эң башкысы ар бир кыргызстандык өзүнүн билген иши менен алектенип, өзүнүн ишинин майын чыгарып өзүнүн ишинин профессионал болсо биз буйруса ынтымакта биримдикте кыргызстанды бат эле бутка тургузуп коебуз. Анан азыр ар бир экинчи адам саясатчы да, саясаттан алыс болуп ошол саясатчыларга коюп өз ишин кылсын. Биз өзүбүз ар бирибиз колубуздан келген жумушубузду аткарып ошол иштин профессионалы болуп анан ынтымактуу болсок баарын жеңебиз буйруса. Анан жүрөктө иман болуш керек. Баткен элине жардам берүүнү каалагандар өкмөттүн алдында түзүлгөн атайын штабка Бишкекте Кааба уулук ужумкул атында спорт сарайына же болбосо 12-27 кыска номуру аркылуу кайрылса болот.